Азыркы кезде депутаттыққа талапкерлерді көрсету процесі аяқтады. Қырғыз Республикасының жоғарғы кеңесіне Шайлауды әрбір талапкер үшін тең құқықтық шарттарды қамсыздау мақсатында талапкерлер қатары көрсетілген ұшырдан тартып, қызмет орнындағы же қызметтық ұйғарым құқықтарын атқаруыны тоқтатқан категорияға кірген барлық талапкерлер қатысу үшін қызмет орнынан босатылғандығы, же қызметтық ұйғарым құқықтарын атқаруыны тоқтатып тұрғандығы жөнінде документтерде тапсырылады. Қырғыз Республикасының Борбордук Шайлоо комиссиясы басшылары Қырғыз Республикасының жоғарғы кеңесінің Шайлауды талапкер қатары қатысушысына байланышты өз ұйғарым құқықтарын тоқтатқандықтан бір қатар айыл үкімет басшыларын шайлауны дайындады. Ошондой эле Чүй облусунун Кайыңды шаардык кеңешинин төрагасы Эркин Токталиевич өз ыйгарым укуктарын токтотту. Баткен областынын Кадамжай районундагы балдардын спорт мектебинин директору Сыргабаев Самбирбек Самаматович дагы ээлигин кызматын бошотту. Учурда саясий партиянын тизмесинде депутаттыкка талапкер катары шайлоого бараткан Кыргыз Республикасынын акыйкатчысы Токон Мамытов ээлигин кызматынан бошотуу жөнүндө арыз жазды. БШК Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаттыгына көрсөтүлгөн талапкерлердин мыйзамдарда белгиленген талаптарга ылайыктыгын текшерүүнү улантууда. Кыргыз Республикасынын борбордук шайлоо комиссиясы 2021 жылдын 12 ноябрына чейин шайлоочулардын тизмесинин өздөрү тууралуу маалыматты тактай алышын эске салат. Белгилеп кетсек, шайлоочулардын бир отолосу тизмеси түзүлүп, 2021 жылдын 18 ноябрында тизме порталына жайгаштырылып, шайлоо участоктарына илинет. Шайлоочулар тизмесинин өзүнүн маалыматын төмөнкү жолдор менен тактаса болот. 12-55 119 номерине телефон чалуу менен тизме GoKG сайтында шайлоо участогунда өзүңүздүн паспортуңуздагы идентификациялык жеке номерди пин көрсөтүү менен 119 номерине SMS жөнөтсө болот. Кыргыз Республикасынын шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук шайлоо комиссиясында укуруктук шайлоо комиссиялары менен жумушчу кеңешме болуп өттү. Мында парламенттик шайлоонун жүрүшүндө укуруктук шайлоо комиссияларынын ыйгарым укуктары, милдеттери онлайн талкууга алынды. Жыйындын жүрүшүндө ошондой эле укуруктук шайлоо комиссияларынын аракеттеринин пландары талкууга алынды. Укуруктук шайлоо комиссиялар бардык аймактарда жайгашкан республикалык штабтардын жүрүшүндө мамлекеттик жана жергиликтүү бийлик органдары алдында шайлоо комиссияларын байланыш электр энергиясы, уна, жылуулук, материалдык техникалык камсыздоо үзгүлтүксүз жүрүүсүн камсыздоо боюнча билдеттер коюлду. Укук коргоо органдары жана прокуратура кызматкерлери менен биргеликте жер-жерлерде ыкчам чара көрүүчү координациялык топтун ишин уюштуруу, кызматкерлердин туруктуу күзөтүн орнотуу тапшырылды. Кеңешмеде БШК сайтында жеткиликтүү болгон даттануулардын жана кайрылуулардын электрондук реестри тууралуу да айтылды. Ал ыкчам жаңыланып турат жана бузууларга карата көрүлгөн чаралар менен таанышууга баарына мүмкүнчүлүк берет. Округтук шайлоо комиссияларыны каржылоо, ошондой эле автоматтык эсептөө урнасы менен иштөө операторлорду окутуу маселелери талкууга алынды. Округтук шайлоо комиссиялары үчүн аракеттердин планы, шайлоо участкаларынын жабдылышы, майыптыгы бар шайлоочулардын добуш берүүсү үчүн шарттарды камсыздоо үчүн муктаждыктар картасы боюнча иштер каралды. Белгилей кетчү нерсе, округтук шайлоо комиссиялары шайлоочулар үчүн шайлоо тууралуу маалыматтарды жайгаштыруу үчүн орундарды даярдоо, алардын жеткиликтүүлүгүн камсыздоо тапшырылды.